24 август кыргыз армиясы үчүн чоң майрам болду. Республикалык жоокерлердин энелер комитети, КЖ Групп курулуш компаниясы менен биргеликте мекен сакчылары үчүн өткөрүлгөн сынактын жеңүүчүлөрүн аныктады. Анын алкагында өлкөбүздөгү мыкты аскердик бөлүктөр, командирлер, фельдшерлер, ашпозчулар, жоокерлердин мыктылары тандалып, аларга баалуу белектер ыйгарылды. Гвардиянын капитаны Токоев Смар Исмаилович сыйланат. Кара, сахнага келтирсиңиз. Мыкты аскердик бөлүк энелердин көзү менен жана жоокерлердин ден соолугу көзөмөлдөө аттуу сынактар 4 жылдан бери өткөрүлүп келет. Аны КЖ Групп курулуш компаниясы колдоп демөөрчүлүк кылууда. Аталган компаниянын жетекчиси Имамидин Ташев кыргыз армиясын колдоону өзүнүн парзы катары эсептейт. Анткени мекен үчүн кызмат кылган жоокерлерди моралдык, аны менен катар материалдык жактан колдоо аларга дем күч берет. Кыргыздын армиясына кызмат кылып аткан бүтүн биздин жоокерлерге, биздин солдаттарга, биздин прапорщик генералдарга күч, дем берүү максатында, дух берүү максатында, баягы стимул берүү максатында ушундай баягы иш-чараны өткөрүп келатабыз да. Биздин армия мамлекеттен алганда бул нерсени керек мажбурдай кабыл алып, жарандык коомдон ушундай бир демөөрчүлүк, ушундай бир жакшы нерсе жардам көргөндө кадимкидей дух алат экен. Анан ошол максатта ушул биздин армияга жакшы бир даражасын көтөрсөк, ушулардын да имижин көтөрсөк, ушуларга да көңүл бөлсөк, биздин мекенибизге, биздин элибизге дагы ошол ак дилден кызмат кылса деген үмүттө ушул иш-чара уланып келатат. Республикалык жоокерлердин энелер комитети тарабынан жүргүзүлүп жаткан сынакка өлкөбүздөгү баардык аскер бөлүктөрү катышкан. Алардын ичинде жаза аткаруу департаментинин жоокери Бекзат Эсенбай уулу да бар. Ал Улуу Кыргызстан аталышындагы ырды аткарып, миңдеген жоокерлердин ичинен эң таланттуу деп табылган. Бул конкурска катышып калганыбыздын себеби бул ар бир бөлүктөргө жарыяланган бул ошонун арасынан конкурста ар бир ар кандай номинациялар бар. Анын ичинен эстрадалык ырды жакшы аткаруу, мыкты аткаруу деген ошол номинациядан жеңүүчү аталып атабыз. Улуу Кыргызстан деп аталат булар. Ырдап кетсем анда башын. Улдарыбыз Эр Манастын урпагы, улут болор туулган жердин турпагы. Касиеттүү кут орногон бул жерге, улуу кыргыз келечегин сактайбыз. Берекелүү жети дубан улуу Кыргызстан, бабалардын жолун улап улуу Кыргызстан. Кең мекеним өркүндөй бер, гүлдөй бергин, колдойт сени Манас ата урпактарың элим. Мындан тышкары мыкты аскердик бөлүк аныкталды. Биринчи, экинчи, үчүнчү орундарга тиричилик буюмдары жана акчалай сыйлыктар берилди. Ошондой эле негизги сыйлык гран-прини Алайдагы Гүлчү айылында жайгашкан 92843 аскер бөлүгү ээ болду. Аны башкы демөөрчү Имамидин Ташев өзү тапшырды. 92843 аскер бөлүгүнүн командири полковник Ахмет Шарипов Акылбек Тарилевич. Жана ошондой эле өздүк курам менен иштөө боюнча командирдин орун басары капитан Айтбеков Улут Мырза Айтбекович чакырылат. Биз бүгүнкү сынакта гран-прини алдык. Гран-приге кондиционер, микроволновка ушуларды беришти. Абдан кубанып турабыз. Биздин аскер бөлүктүн өзгөчөлүгү жоокерлер мыкты тартипте, медициналык кызматтар дагы жакшы иштешет, тамактары жакшы, тартип аябай жакшы биздин бөлүктө. Ушу биримдик дагы күчтүү биздин аскер бөлүктө. Ошон үчүн биринчи гран-прини алдык деп ойлойбуз. Аталган иш-чаранын уюштуруучулары билдиргендей, жеңүүчүлөр атайын критерийлер менен тандалган. Ар бир аскердик бөлүктүн тамак аш, жаткан жеринен тарта жоокерлердин моралдык, психологиялык абалына чейин текшерилген.
конкурсу мына Кыргызстандын 7 дубанын кыдырып чыктык. Канча деген аскер бөлүктөр, канча деген застава отрядтын баарын кыдырып, ошо биз силер абдан жакшы билесиңер, заставаларга мына машина жетпеген жерге ат минип алып барган убактар да болот. Анткени ошол жерде биздин жоокерлерибиз бар. Ошол жакта кыргыз армиясынын аскер кызматкерлери бар, алардын үй бүлөсү бар. Ошондуктан мен ушул кыргыз армиясын ушул мамлекет тарабынан да көптөгөн колдоолор болсо деп мен дайым тилейм. Бирок кийинки жылдары ушул абдан жакшы колдоолор болуп атат. Ошондой эле мына өзүңүздөр көрүп атасыңар, өзүбүздүн эле ишкерлер дагы ушу Кыргызстандан чыккан ишкерлердин дагы колдоосу болуп атканы ушунчалык ыраазычылыкты баягы жаратып кетет. Ак эмгек кайтат дегендей, мекен коргоочуларга колдоо көрсөтүп келе жаткан Имамидин Ташевти генерал-майор Анарбек Кошонов Жусуп Абдрахманов атындагы орден менен сыйлады. Имамидин Ташев өз сөзүндө кыргыз армиясына ар дайым колдоо көрсөтүп, бул сынакты салтка айлантууга убада берди. Бул жылы сынакка байге үчүн 700 миң сом бөлүнсө, кийинки жылы миллион сом бөлөрүн айтты. Эмки 2019 жылдын эсеби менен мен бир Кыргызстандын жараны катары, атоо катары буюрса, бул союз солдатских матерей, ушул союз менен кеңешип отуруп 1 миллион сомдук жардам берүүгө ант берди. Салтанаттуу иш-чара концерттик программа менен коштолду. Анда эстрада жылдыздары Кыргыз улуттук академиялык драма театрынын залында майрамдык иш-чара уюштуруп, ыр белектерин тартуулашты. Келген мекен сакчыларынын көңүлдөрү көтөрүлүп, үйлөрүнө кайтышты.